Жолдон койчу, жолдон койчу. Ого, шамал айнектер жабыш керек. Эми укташ керек. Ассалому алейкум, чаш туугандарым. Бул жерде азыр мына Карамыка, Чоң Алай боюнча адамдар топтонуптур. Машина да батпайт, адамдар да батпайт. Камчыбек Кыдыршаевич келип, азыр бул жерде эл менен чогулуп сүйлөп атат. Тажиктар полный боевой готовность келиптир да, кыскасы, согушка даяр турат экен. Биздикилер да келиптир, бирок биздин бир вертолетубуз жолдо авария болуптур. Бирөө келип, азыр конгондон кийин келдик, биз азыр конгондон көрдүк. Ошол бетерлер тоонун баштары капчыгып коюшуптур. Ошол, туугандар, жаңылыктар. Надус. Карамыкта эл келген, чаркчылар, жарбашчылар, Чоң Алай почти 100 эле чогулган. Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганды, лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр.